Анан дуа кабыл боло турган убакыттарды биз айта кете турган болсок, биз эмне, Кадыр түндө дуа кабыл болот дейт. Анан эртең менен таңга жуук, таң аткандагы убакыттагы дуа да кабыл болот да. Себеби биз айтат, түндүн 2/3 бөлүгү өткөндөн кийин же түндүн тең жарымы өткөндөн кийин Аллах Таала өзү айтат экен пенделерге: «Кана, кимиң менен кечирим сурайсың? Кечирим сурагыла, мен силерди кечирейин. Кимиң дуа кыласың, мен дуаңарды кабыл кылайын», — дейт экен да, көрбөйсүздарбы? Демек, ошо анан таңга маалдагы, таңга жуук алар истигфар айтышат дейт. Таңга маалдагы дуа дагы бизде эмне, ошол кабыл болот, туугандар. Андан кийин намаз, беш убакыт намаздан кийинки дуа дагы кабыл болот. Беш убакыт намаздан кийинки дуа дагы бизде сөзсүз түрдө кабыл болот, иншалла. Анан азан менен кааматтын ортосундагы дуа дагы кабыл болот. Ошого дагы биз дуа кылганга көнүшүбүз керек. Азандан кийин биз дуа кылсак, ошол дуабыз кабыл болот. Андан жамгыр жаап жаткандагы дуа кабыл болот экен. Жамгыр жаап жаткандагы дуа дагы кабыл болот, туугандар. Себеби ошол убакта бул береке жаайт экен. Анан периштелер алып түшөт да, билесиңер. Анан периштелер жер бетинде жайнап турганда дуа кылсак, иншалла, биздин дуабыз дагы кабыл болот экен. Анан замзам суу ичип жаткандагы дуа кабыл болот дейт. Бизде шариятыбызда, бизде баардык суюктуктарды отуруп ичиш керек шариятыбыз боюнча. Бир гана замзам сууну тик туруп, кыбланы карап, дуа кылып ичкиле деп шариаттын көрсөтмөсү бар. Замзам суу ичкенде кыбланы карап, тик туруп дуа кылсак, сөзсүз түрдө кабыл болот. Дуа кылып, үч бөлүп, бисмилля ичип, альхамдулилля деп үч бөлүп ичкиле дейт. А бизде, тилекке каршы, душмандарыбыз келди дагы, замзамды алып туруп, ордуна аракты карматып койду. Биздикилер аракка көнүп алган да. Азырчы тост деп коет дагы, аракты кармаганда сайрайт го. Аксакал, кана, бир бата бериң десең, даяр эмес да, бата кыла албайт. Аракты карматып койсоң, сүйлөгөндө кара, ай чиркин, куюлушуп чыга берет го. Баягы анын эмесичи, ыр болуп, «Айдаганың форт болсун, жегендериң торт болсун» деп куюлуштуруп, жөн эле айта берет арак колуна тийгенде. Бата бер десең, бата кыла албаган аксакалдар бар да баягы жерде. Замзам кармагандагы дуа сөзсүз кабыл болот, туугандар. Ошол арак ичкендеги дуа эч качан кабыл болбойт. Мен 100 эмес, 200% гарантия берем, кепилдик беремин, кабыл болбойт. Анткени ал арам, Аллах Таала арам кылган. А шариятта эмне, замзам кармагандагы дуа кабыл болот дейт. Аны дагы эмне, кыбланы карап дуа кылыш керек. Мен да ошо окуучуларымдан эки окуучум айтат: «Мен ошо бир жерге достор чакырып калды», — дейт. Баягы мен исламскийде сабак берем да. Анан экөөбүз, дейт, топу кийип алганбыз, китептерди көтөрүп барганбыз дейт. Анан туулган күн өткөрүптүр бир классташыбыз дейт. Барып калдык эле дейт. Барсак, «Келдиңерби?» деп, анан отурсак дейт. Анан балдар дейт, кыздар ээрчитип келди дейт, классташтарыбыз дейт. Баягы жерде минивка кийген дейт баягы кыздар. Анан ошол жерде «Жүр, кеттик, кеттик» деп бирөөсү ошону десе, «Кое тур, эми биз буларды көрдүк, биз кичине даават кылып, амры маруф, нахи мункар кылбасак, күнөөкөр болобуз, устаз айтчу эле го» деп ошентип дейт. Анан арак куюп баштады эле. «Молдеке, куяйынбы?» десе, «Куя бер, мен адам эмесминби?» десем дейт. «Ва, молдеке ушундай болот да» деп туруп, мага да арак куйду дейт. Анан «Биринчи тосту мен сүйлөбөйүнбү?» десем, «Болду, болду, мына молдеке, молдо сүйлөсүн, кана, сүйлө» деген экен. Мен бирок аракты кармабай деле тост сүйлөй берем деп туруп, анан туруп алып туруп, даават кылып баштадым дейт. Баягы жерде жарым саат сүйлөдүм дейт. Баягылардачы, баягы жерде кыздар минивка кийип алган, тизесин тартып жабам дейт, жаба албайт дейт, кыжалат болду баягы кыздар дейт. Анан мен даават кылып отурсам, досум туруп, ал жарым саат сүйлөдү дейт. Ошентип, анан жанакы балдар жини келип дейт, «Каяктан келдиңер силер?» деп, настроениясы өлүп чыгып кетти дейт баарысы. Алар чыгып кеткенден кийин анан кыздар суроо берип баштады дейт. Анан суроолоруна жооп бердик дейт. Толтура суроолор бар экен дейт, кызыккан суроолор. Суроолоруна жооп берип дейт, анан «Макул, анда биз сабакка даярданышыбыз керек» деп чыгып кеттик дейт. Биз кеткенден кийин балдар келип, бийге тартса, түшпөй коюптур дейт, вальска түшпөй коюптур баягы кыздар дейт. Кара, бир эле сабактын, дааваттын таасири. Эгерде ошондой кыздарыбызга биз таккай даават кылып тура турган болсок, кудайым буюрса, ал мүмкүн Хадича энебиздей кыздар чыгат ошолордун арасынан, туурабы? Ошондуктан, туугандар, биз амр маруф, нахи мункар дагы даават кылуу дагы бул өзүнчө парз. Ошол убактагы дуадан кабыл болот, туугандар. Ошондо биз сиздерге бир эскертип коеюн деп чечтим. Анан өлгөндөрдүн артынан кылган дубабыз дагы сөзсүз түрдө бизде кабыл болот экен. Анан мусулман адам узакта жүргөн башка бир мусулмандарга дуба кылса, ошол дубасы да кабыл болот дейт. Муну захрил гайб деп коет. Мисалы, мына чет өлкөдө жүргөн мусулман бир туугандарга дуба кылсак, сөзсүз кабыл болот. Мисалы, айылдагы бир туугандарга дуба кылсак, сөзсүз кабыл болот экен, иншалла. Анан сапарда жүргөндөр дагы, мисалы, Кыргызстандагыларга дуба кылса, алардын дагы дубасы кабыл болот дейт, иншалла.